мамлекеттик катчы уюштуруу комитетинин төрагасы сүйүнбек касманбетовдун жетекчилиги алдында элди курултайды өткөрүү боюнча уюштуруу комитетинин биринчи жыйыны болуп өттү жыйында элди курултайга этностук өкүлчүлүктөн делегаттарды шайлоо чет өлкөдөгү эмгек мигранттарынын ичинен делегаттарды шайлоо боюнча нускамалар жергиликтүү жамааттардын өкүлчүлүктүү жыйындарын өткөрүү боюнча тиешелүү аймакты бөлүктөргө бөлүү ченеми боюнча түшүндүрмө жыйындарды өткөрүү боюнча бирдиктүү протоколдордун жана иш чаралардын планын уюштуруу комитетинин жалпы мүчөлөрүнүн добушу менен бекитилип ага ылайык тиешелүү тапшырмалар берилди бул багытта мамлекеттик катчы сүйүнбек касманбетов уюштуруу комитетинин мүчөлөрүнүн негизги милдети элдик курултайды өткөрүүдө саясатка аралашуу эмес уюштуруп өткөрүү экенин баса белгиледи белгилей кетсек президенттин элдик курултайды өткөрүү жөнүндө жарлыгы элдик бийликтин негиздерин андан ары чыңдоо ынтымакты бекемдөө жарандык коомду консолидациялоо улуттук аң сезимди өнүктүрүү аймактык көйгөйлөрдү чечүү ошондой эле өлкөнү туруктуу өнүктүрүү максатын көздөйт элдик курултай эки миң жыйырма үчүнчү жылдын он бешинчи декабрында бишкек шаарында өткөрүлөт жарлыктын негизинде жер жерлерден этностук өкүлчүлүктөрдөн жана чет өлкөдөгү эмгек мигранттарынан 700 делегат шайланып келеді.